Бисмиллахи рахмани рахим. Үстүбүздөгү жылдын 2024-25 окуу жылындагы окуу жылынын биринчи жарым жылдык экзамендерин буюрса 16-декабрдан баштап 28-декабрга чейин коюлган муфтияттын буйругунун негизинде, иншалла, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, балдар жазма түрүндөгү экзамен тапшырып атат. Бизде экзамен эки түрдө алынат: жазма түрүндө жана оозеки түрүндө болсо. Баардык предметтерден негизинен жалпысынан жазма түрүндө болот, анан Куран жана тажвидтен негизги ушул, анан фикх сабактарынан оозеки түрүндө болунат. Студенттер жалпысынан, өзүңүздөр көрүп тургандай, жигерлүү катышып атат, даярдыктары дагы буюрса жакшы. 29-декабрдан баштап 13-январга чейин жалпы студенттер үчүн кышкы эс алуу мөөнөтү каралган. Буюрса, студенттерибиз жаңы окуу жылын жаңы дем, күч кубат менен баштайт деген үмүттөбүз. مربوط سر مهين.